Сиздерге бүгүн тамашалуу жомогубуз бар. Америка элинин жомогу. Көмүрдү үнөмдөп калуу. Бостондо эң алгачкы жолу темир меш сатыкка түшкөндө, аны сата турган адам элдин баарына мактайт. Туугандар, бул мешти сатып алган киши көмүрдүн жарымын үнөмдөп калат. Муну уккан бирөө айтат дейт: Анда мага экини сатчы, кыштан көмүр жок чыккандай болоюн. Кыргызчалаган. О Шакир. Көркөм окугандар: Назгүл Бейшеке, Болот Назар. О Шакир.